Саламатсыздар, кадырман кыргыз халкын, кушак кечиңиздер менен. Эзелтен уланган элдик билимдерге өңүлүп, Кыргызстануу көрсөтүүсү түз эфирдебиз үчүн баштайт. Эне башаттан уланган элдик билимдердин көбү унутта калып, уланбай калды. Аларды учур талабына ылайык шайкештерип кайра жандандыруу азыркы учурдун милдети десек болот. Ошондой элдик билимдердин бири деп саналган өрмө терме өнөрү жана шырдакчылык тууралуу бүгүн биз сөз кылабыз. Бул багытта маектешүү үчүн студиябыздын коноктору менен тааныштырып өтөйүн. Монус Топчубаева эжебиз, термечи Ууз, Салтанат Асанова эжебиз, Ууз Алай Ишкер Айымдары коомдук бирикмесинин төрайымы, Гүлбарчын Мадраимова эжебиз, шырдакчы. Куш кетсиздер, урматтуу коноктор. Маекти баштардан мурун эскерте кетсек, биз түз эфирде иштеп атабыз. Эгер бүгүнкү тема тууралуу кызыктуу пикир же суроолоруңуздар болсо, 0312 коду менен 654204 жана 640062 номерлерине чалып, байланышка чыксаңыздар болот. Маегибизди баштайлы, куш кетсиздер дагы бир жолу. Монус эже, сизден баштайлы, улуу атайы. Ушул өрмө терме өнөрү жөнүндө учкай маалымат берип өтсөңүз, бул эмне болгон өнөр? Бул эми кол өнөрчүлүк деген, бул терме деген илгерки улуттан калган ата бабалардын илгерки заманда мындай материал чыккан эмес, жок жерден бар кылып энелерибиз ийрип шым токуган, чепкен токуган, кийим пахтадан ич кийим көйнөктөрдү токуган, бул көп нерселерге колдонуп жүргөн эме да, тарыхта бар бул. Буну өзүбүз бирок эмеге жете албай жатабыз да, ушуну көтөргөнгө, ушуну кадыр бактала албай жатабыз биздин эмелерибизге. Кудайга шүгүр, азыр жакшы, баардык эле алып үйрөнүшүп эме болуп калыштылар, заказ беришип аны муну үйрөт деп келгендер толтура болуп атат. Ошолордун колумдан келгенин үйрөтүп атам, колумдан келгенин отуруп калсам. Өзүм болсо, өзүмдү тааныштыра кетейин, мен өзүм Чоң Алай районунан Көксүү деген айылдан болом, Жаш Тилек деген айылдан. Ошо жерде төрөлгөнмүн, ошо жерден эметкенмин, өнүп өскөн, ошо жерден тууган. Менин атам топоз багат, апам карапайым эле эме болгон. Би мени 8 жашарымда үйрөткөн. Бизде кичинекей уук тизгич деп ошондон баштап үйрөткөн бизди. Ошону менен үйрөнүп, бизде андайды жасабаса албайт балдар, колунан иштеге келбейт. Илгери ушундай аябай бышырган да, мыкты кылган, өзүнүн тирилигине да жакшы болгон. Ошон үчүн баарыбызды ушуга ыктап үйрөткөн апам. Апам эми чебер деп эле бир жерле эмете албайм, өрмөк жагын жакшы билет эле апам. Жакшы кылды, үйрөткөн. Жакшы экен. Салтанат эже, сиз өзүңүздүн өнөрүңүз жөнүндө маалымат берип өтүңүз. Саламатсыздарбы? Мен өзү улуттук буюмдар жасоочу чебер болуп эмгектенип келген көп убакыттан бери. Алай районунда Күлчөбай айылында 67-чи кесиптик лицейде өндүрүштү окуунун устаты болуп эмгектенген. Азыркы учурда Алай Ишкер Айымдар коомдук бирикмесинин төрайымы болуп иштеп келе жатам. Бул биздин коомдук бирикме 2015 жылы түзүлгөн. Аны түзүүгө бизге Алай районундагы ишкер айымдардын башын бириктирип, алардын бизнес жана өздөрүнүн көндүмдөрүн жогорулатуу үчүн түзүүгө Баялай проектиси чоң алкагын кошкон, чоң салымын кошкон. Азыркы учурда биздин коомдук бирикмеде 60 активдүү мүчөлөрү бар. Көбүнчө анын көбү эле ууз чеберлер болуп эсептелет. Биз биздин коомдук бирикменин негизги максаты ушул аялдарга бизнес чөйрөсүндө жардам берүү, алардын көндүмдөрүн билген көндүмдөрүн ошондой болсо дагы жогорулатуу, анан алардын жасаган буюмдарын тышкы рынокко жайылтуу ошондой болуп эсептелет. Анан кийин негизинен аял кишилер өздөрүн кол эмгеги менен алардын өздөрүнүн чебер колдорунун натыйжасында материалдык жактан дагы пайда көрүү болуп пайда көрүүгө биз салымыбызды кошуп келе жатабыз. Жакшы экен, рахмат. Гүлбарчын айым, сиз дагы өзүңүздү тааныштырып, анан эмне өнөр менен алектенесиз, ошол жөнүндө айтып бериңиз. Мен өзүм Мадраимова Гүлбарчын Эркинбаевна, Жошолу Алай районунун Жошолу айылына келдим.
өзім оймашыл, шырдақшылып менен әлейсенем. Бұл өнер менің апамдан қалған. Менің апам майвай ұлыс шер айыл болған кен. Бұл өнер атадан балаға енеден қызға қалат дейді қо, жоны сарында әлі. Бұл өнер апамдан қалған. Мен ошо оймашылып менен айылдағы андан сұртқары ұрдық өчіғарыш үшін шырдақтарды жасағанды ошо оймалар, ойу қиялдар. Бұл ойу қиялдарда қырғыздың тұрмыш тіршілігі, тарихы, табиғат менен үндеш ойым киімдерінде ошол нерселер қамтылғанды. Өзіңнен ошо ойма киімені тиіп атып еле ергі аласында. Жақсы. Мұны сапа, ұшыл өрмөттеріме, өнеріменен қанша жылдан бері әліктеніп келесіз ұшыл? Мен 99 жылдан бері. Анам мұрда, емі біз 95 жылы көчіп келдік бұл жаққа. Қарабалтада тұрам өзім. Ұшаққа көчіп келіп, баяғы бизнес та. Жетім қалғандай, сайыз тарағандан кен арқы жаққа кетіп қалғанын ұшы жерден бірігіп. Жөнекке әлі сигарет-пигарет сатқан әлі коммерсант болды. Мандан кен Динара Чочынбаева барып, ұшындай қол өнерчілердің барын чоғылтып, анан ұшы жерден мені де тартып, біреулер айтқан екен өрмек білетті. Ұшы жерден де мені алып, сыразым әлі нарын қатпашыға сыразым әлі тренинг болып кеттім ұшы ақтақтан. Құдайға шүгір. Емгекте еш қачан алды, емгегін мені мұққат қылсаң, жақсы да. Ошы ақшақтан мен жақсы-жақсы игіліктерді, жақсы-жақсы ақшаларды таптым. Қиналсаң бары жоқ болот. Өкіметті қарағаным жоқ. Өкіметтен кредитті, финкада іштеке алғаным жоқ. Таптаза. Өзімдің өнерім менің, өзімнің қолым менің жасап, ұшы жерге келі отырам. Емі бірінші баштағанда қызым, кішінеке 3-ші класты оқыған Айжарқын деген қызым менің баштадым. Ал жіп шұрқап береді. Мен өзім соғым. Анан заказ көйіп түші баштады. Анан заказтар түші башқыттағаннан кен, анан менде жұмыс жаны баштадым. Үйреті баштадым. Аларды бір өзі пұтыма пұт, бір өзі қолыма қол. Болғаны үйренгендер келді. Мен елі соғы отырып алған, мен құрғанының бар жоғын дай артылып берем. Соққанды береміз. Анан ұшынтып, анан өзім жетіш бейді. Анан ұшынтып, анан бұны қарап еле, бұны соғы отырсаң, қайықтан клиент табасын. Ұшын үшін, мен де ұнсоған, бүт емекілат. Үйде қыздарыма үйреттім, балдарыма үйреттім, еркек балам да соғады. Бардығы үйренішкен ұшын, өнерді. Жүлі емге келек қылсаң, ой маған таппадың деп, чет өлкіліп, кетпестен елі, ұшы жерден елі таптың жоқтың бар қылып тап, ұшы жерден емек қылсаң болып. Жүндерді жуып, жанағы өрттеліп жатқан жүндерді бекерісі отырған аялдар, тікенеген екі күн, екі сұтқа емек қылып қойса, жүйтіп қойса, жанағы тікенектері өліп, жуып, азыр не көп станок көп. Станоктың тұтып-тұтып ап келіп берсе, біз таппай тұрамыз, ерігенге де таппай тұрамыз, біздің аға жетшікенге уақытымыз жоқ. Қылшық қойлардың жүндерін айтады. Қылшық қойдың жүнінділе топозын жүнінгі араластырып, сауап жүвертіріп, жүйіп қырып, ешіп. Қандай Қазақстандан бой қоқ бізге жүн жіп керек деп мұндай ейлап отырды, арқан керек деп. Ошолорды істеділіп, ақша айланайын. Қашан бізге ақша береді деп өліп, аяқ бақты қарап отырсын. Таманыңды ақшанадың, бары. Бізден іш керек, тауыш керек. Өнер өлтірбейді жол болса, өнерлі өлбейді деген кеп бар емес пе? Бұны бір өзің баштап алсаң, бұның аяғы қашан, бір күн бар болады, бір күн жоқ болады, ошоға сабыр қылыш керек. Сабыр қылбайланан жоқ, маға дағы болсын. Алла тағала шу берген ченеміне ғана ашық таба алмайсың. Алла тағалам нені біледі, ошоның ченемінен ашық қыла алмайсың. Алла нені бұйырды. Қол жеймінде айт құйрықты, Құдай біледі бұйрықты дегенде. Бұл үрмө терменің қанша түрі бар? Мысалы, терме өзінші өе? Терме тар дейді, моны терме дейді, моларды қажары дейді. Сен жаныңда тұрғанды 200 дейді. Сілерде дұғыстырон не дейді. Моғылар ғажарылар. Қолыңызға қармап көрсетіп қойыс бұл? Мұналы деген терме. Мұналы деген алатар, простой. Мұны да білем әйленай. Шашпай жай көрсетіңіз үші бұл? Бұл деген терме. Терме тар. Бұл терме емнесіменен айырмаланы? Бұл жанағы бұның айырмаланып тұрғаны. Жазысы ананың бозүйлерге кететкен, тегірчік,
Ошон калдыктардан бизим там. Бул эми алатар, илгери алатар деп мынан куржун-куржун үйгө салганга оңойраак деп паластын ордуга колдонуп жүргөн. Мунан деле колдонгон. Буга эми майда чүйдө. Буга түр салынбаган үчүн. Түр салынбаган үчүн. Жумушу жеңил. Жеңил бунун. Ооба. А бул термелике татаалыраак, э? Эми баардан деле оңой кажары. Кажары деген оңой, мынандай кажары дейт. Бул эми адашпайсың, кете бересің бұны. Қандай күчіктін сүретін тарсаң да түше өретін, нені тарсаң түше өреді. Ең еле, ең менің ең таталы құрдым шы терме. Таталы? А бұл екі бетті деген бұны екеден жіп кетеді бұны. Бұзылып қалған жердің де түздеп кете бересің. Тоқы бересің. Анын ешқандай емес жоқ. Бұзылған жердің түздеп кетеді. А мұны, мұнаны бұзсаң, қайра жандырып келшің керек. Жандырып тұрғанан кейін көшеті түшеді. Түсінікті. Жакшы экен. А сиз өзүңүз жасаган буюм тайымдар жөнүндө маалымат берип өтөсүзбү? Салтанат эже. Мен өзүм тигүүчү болгондуктан, мен азыркы мезгилде атадан бизге берилген мурас катары улуттук кийимдерди жаштарга жайылтуу максатында жаштарга азыркы кезде мына белдемчелерди офистүү вариант деп койсом болот эми. Ошондой кылып тиккенге кызыгып жатам да. Ушундай тигип жаңы-жаңы ушулардан ар түрдүү моделдерин чыгарып, анан бул деген аябай жакшы буюм экен деп өзүм ойлодум. Өзүмө жаккан үчүн жайылткым келди да. Себеби бул белди аябай бышык кармайт экен. Мисалы үчүн кыздар офисте отурушат, аларга кондиционер деле шамал уруп коюшу мүмкүн да. Кечке отурганда буйруктан салам да. Буну өзүм кызыма эле тиктим. Мисалы үчүн булум дагы кызыма тиктим. Буну шымдын сыртынан деле кийип алса бул аябай ыңгайлуу буюм экен да. Эркек балдар менен иштешет, анан шымпум кийишет. Бул өзү биздин менталитетке деле туура келе турган буюмдар экен деп ойлодум. Анан муну мен коздогондо ушу кол сайман менен кол сайманды пайдаланып саймалап келдим. Саймалап көрүп берип келатам. Ошондой эле буну жөнөкөй эле машина менен эле кичине болсо дагы көрктөп койдум. Ошондой эле мына натуралдуу деп чий баркыттан эле тиктим. Анан ушу натуралдуу деп мына жыгач седептерди седептер менен кичине көрк берип койдум. Ушу негизги максатым улуттук колоритти сактап, мурас катары жаштарга жайылтуу деп өзүм максат койдум да. Алай ишкер айымдарынын өзөгүндө деле негизи баары эле кол өнөрчүлөр окшойт, э? Жок, баары эле кол өнөрчүлөр эмес. Башында ар түрдүү бизнести аркалаган айымдар кошулушкан, бирок азыркы мезгилде көпчүлүгү кол өнөрчүлөргө биз басым жасап атабыз. Анан алардан кол өнөрчүлөргө иш ордуларын түзүп берип атабыз. Анан алардын жасаган буюмдарын биз Швейцария, Япония, Кыргызстандагы бизнес өнөктөштөр аркылуу жайылтып аларды сатыкка чыгарганга аракет кылып жатабыз. Жакшы экен. Гүлбарчын эже, сиз ошол шырдакчылык менен алектенем дедиңиз, э? Ошол шырдак жөнүндө маалымат берип өтпөйсүзбү? Эмнеден, кандайча жасалат? Эми билген эле маалымат болсо деле, бирок элге айтып берсеңиз. Шырдакчылык бул кыргыз эли көчмөн эл болгондуктан үйдө ар дайым ар бир аял заты колдонуп келген буюм. Шырдак негизи бул ден соолукка дагы пайдалуу. Койдун жүнүнөн жасалат. Жасоо ыкмалары дагы аябай оор, көп убакытты талап кылган жумуш. Биз ошого карабастан ошол апаларыбыздын бизден чоң энелерибиздин бизге калтырган кол өнөрчүлүгүн жоготпой ошону өнүктүрүп кийинки бизден кийинки балдарыбызга кыздарыбызга өткөрүп берели деген ойдобуз. Шырдак негизинен койдун жүнүнөн жасалат. Шырдактын сапаты жакшы болуш үчүн койдун жүнүн экиге бөлүп алып күзгү жазгы деп аны өзүнчө тытып жууп тазалап анан экөөнү аралаштырып туруп анан кийин кийиз жасалат. Кийиз жасаганда
Биз жасалганда бир эле адамдын колунан келбейт. Көптөп көмүр топ жасаш керек, э? 4 аял менен биргеликте жулуп, анан кийин ысык суу менен себилип, анан кийиз даяр болот. Кийиз даяр болгондон кийин аны эки бет кылып беттештирип алып, оюм чийимдер түшүрүлөт. Оюм чийимдер түшүрүлгөндөн кийин аны бычак менен кесип алсак болот, кайчы менен кесип алсак болот. Кесип алып, анан кийин эмергичти даярдайбыз. Чекесиндеги бул эмергичтерин даярдап алып, ал дагы койдун жүнүнөн ирилет. Аны жасап бүткөндөн кийин аркасын бириктирип туруп, анын шыргыйбыз. Шырдак даяр болот. Түшүнүктүү. Ушул шырдак жасоодо дагы мисалы оюуларын түшүрүүдө ар түрлүү маалыматтар айтылып жүрөт да. Мисалы илгери кыргыздарда оюу түшүрүүнүн өзүнүн бир эреже ыкмасы болгон, ар бир буюмга өзүнө ылайыктуу бир оюм түшүрүлгөн, ал оюм ошол шырдак аталып жасалып аткан кишиге болгон изги тилек, илгери үмүтүн, жакшы бир баталарды камтыган. Ошон үчүн бир колдун энергетикасы өткөн бир ыйык буюм катары эсептелет да. Азыр ушул шырдакка оюу түшүрүүдө сиз ушундай жагдайларды эске алып жасайсызбы? Ооба, эске алабыз. Ушул жасап аткан, сиз айткандай оюмолордун мааниси бар, түшүрүлүп аткан. Ушул турмуш менен табигат менен үндөшүп кеткен ар бир оюулар маанини билдирет. Мисалы, бул жерде турган шырдак жөнүндө маалымат берип өтө аласызбы? Бул эмнени баяндайт болду экен бул шырдак? Негизи эле шырдактын чекесинде бул ортосундагы оюмолор эр оюм экен, э? Эр оюм деп аталат. Эр оюм деген ошо үй бүлөдө үй бүлөнүн коргоочусу эркек болгондуктан эр оюм деп аталат. Четиндеги суусу молчулукту, токчулукту билдирет, э? Андан кийинки сыртындагы суу болсо ошону кара күчтөрдөн коргоочу деп айтылабы, э? Ооба, ошондой маанилүү чечмеленип келет. Анан турмушта бычак учу делет, турмушта ак менен карадан жасалат ал. Турмушта ак менен кара, жамандык менен жакшылык бирге жүрөт деген мааниде ошол колдонулат. Жакшы экен. Жакшы экен. Ал эми тегерек, бул шырдактын тегерек формасы биздин кыргыздарда мурдатан эле бар беле же кийин чыккан калыптуу? Мурдатан билбейм, бирок азыр заман талабына ылайыкташтырып тегерек кылып чыгарып атабыз. Эми тегерек деле айлана деле жакшы эле бир маанини түшүндүрөт болуш керек. Элимде айтып жүрүшөт го, бул кең пейилдикти, берешендикти түшүндүрөт деп. Демек бул кыргыз табиятына деле туура келсе керек, э? Ооба, жер шарынын калыбында карап да жасалып жүрөт. Бул сиздин формасына ылайыктап дагы ошондой тегерек жасалыптыр, э? Жасалып атат. Рахмат маалыматыңызга. Мунус апа, бул термеге оюу түшүрүү, түр түшүрүү боюнча маалымат берип өтсөңүз, бул кандай жасалат? Мисалы татаал болсо керек. Татаал. Татаал могуну жети жиптик дейт. Мисалы, сиз курдуңуз, э? Ушуну жети жиптикти жасайын деп курдуңуз. Кантип жасалат эми? Баяндап өтсөңүз. Жипти чуркаймын. Муну бисмилла деп жасайбыз баарын эле. Жакшы неме менен. Бул жети жиптик деген жети эмени билдирген эме да? Ыйык сан, жетинин бири кыдыр деп, э? Муну бугу мүйүз деп да койсо болот. Жети жиптик сыңар кайкалак деп коет түштүк жакта. А силер жакта кочкор мүйүз деп коет. Могу 40 шак дейт, 40 эменен коргоп турган эмеси могулор. 40 чилтен, э? Мына 40 чилтен коргоп турган. Мына як жагында мынакей. Үзүлбөй келеаткан мына. Көрдүңбү? Түшүндүм.
Ушуну жасаш үчүн мисалы эсептеш керек пе же кандай? Эсептеш керек. Мына четтерин эсептебесиң, мына эмал жазысына карап эле жасайсың. Ой, эми 7 жиптик, 7 жиптикте 6 окусан көчөт түшпөй коёт. Бул 45 жиптик дейт. 45 жиптиктен же бирөөсү кем болуп калса, дагы көчөт түшпөйт. Узур. Негизи 115 жиптик болот. Бул кичинекей. Ошону чоңойтуп кете бересиң. Могу ичинде калып калат. Чоңойтуп. Анан элдер размерине жараша заказ берген үчүн ошон үчүн размерге карап эмет берип атабыз. Мисалы ушул эле түрдү чоң кылып да жасаса болобу же ал бир өрмөктүн өзүнүн бир калыбы? Могул азыр 45 жиптик. 45 жиптикти 82-81 жиптик кылсаң болот, ошонун 115 жиптикке чейин барат да. 115'ке чейин, э? Ал 115'тик жип менен жасасаң, анын көлөмү болжолду канча метр болушу мүмкүн? 50 турасы 50 сантиметр. Анан килем жасаганда аны кайра бириктирип чыгабы же кандай? Килем эмес да, бунун таарды бириктиргенде, бунун таар дейт. Таар, ооба. Килем деп түгү барды айтат, аны да билем. Негизи анын деле түрү ушундай эле болот го дегеним го. Эми буну жерге салып койсоң, кылымдан кылымга чейин тура берет айлана. Мен кайненемден калган эме бар айлана, кайненесинен калган эме экен айлана. 150 жыл болуп кетип атат. Туурабы? Жакшы. Жүндөн жасалса, жакшы да. Азыр биздин көпчүлүгүбүз эле синтетика килемдерге ооп кетип эле өзүбүздүн буюмдар калып калып атат. Негизи Кудайга шүгүр, эми булардан азыр заказ бергендер көп, болуптар немистердин заказ түшүп жатат. Бул боек колдонуу жагын айтып берсеңиз. Эмне боекторду колдоносуңар? Боектордон эми мурда атам жүндөн кылып жүргөн үчүн ышкындын түбүнү салып жүрдүм, пияздын кабыгын салып, анан эме чыгарып жүрдүм, жаңгактын эмесин салып, анан чыгарып жүрдүм. Анан францкы боектордон алып турдум. Францкы боектор 1 килограммы 1000 евро, 100 евро. 1000 евро не дейм да, 100 евро. Ошонун 100 еврого албай эле ушуну граммдап алып боеп жүрдүк. Анан кийин дегенде заказчыларыбыз күйө жеп кетет экен, боз үйгө болбойт экен. Деп анан биз иранский жип колдоно баштадык. Муну четтегилер чистый меронос койдун жүндөрү. Булар Ирандан келеби? Могу жиптерди биз ирандыкынан алдырып жатат. Кытайдын жиби колдонбойбуз. Кытайдын жиби такыр эле жолобойбуз. Клиентти качат деп. Анан жүндөн да жасап коебуз, каалаган жүндөн алат, каалабаган ирандан. Өзүңүз кол коюп, өзүңүз колдо. Жок, колдон эмес, эми колдон деп айтыштын, калп айтыштын керек бар Алланын алдында. Готовый эле ошол Монголиядан жип алдырабыз. 5 тонналап, 6 тонналап ушул жактан алат. Ушул жерден биздин фабрикаларыбызга да жип иретип койсо, биз деле ушул жерден сатып алат эдик. Айланайын, улам улам эле башка эмелерди ачыкча ушуларды ачып койсо бизге канча жардам болот эле. Өзүңүз ошол колго мисалы жип ирип дагы жасап көрдүңүзбү? Колунда, ооба. Элдер отуруп ийрисе мен бою менен бирдей туруп алып ийрим. Отуруп ийрип ал өнөрүмдө бар деп эмеспи? Өзүмдүн эмеме карата ийрип жасап жүрдүм. Кудайга шүгүр. Эми карып болуп жүргөн мезгилде ошондой кылып жасап элдин көзүндө көрүндүм да, таанылдым. Эми Динарага деле үй бүлөсүнө кең келбесин, кетпесин ойлоп берсем, ошол менин жолумду ачып болгон ошол Динара Чочунбаева болду. Калп эле ана мына дештин кереги жок. Ошол аялантып берсе мен деле дагы сапылдап жүрмөкмүн айлана. Өзүңүздүн өнөрүңүз бар экенин унутуп коюп, э? Өзүмдүн ушул кол өнөрүмдү унутуп калган болуптурмун айлана. Жанагы бекер жанагы эмени жеп жата берип айлана өлгөн болгон экенмин. Кайрадан эсиме түшүп кайрадан баштап кетип бердим. Эми ушунун Ала Таардан баштап, Бешкештеден баштап, Терме, Кажары, Эки Бет баарын билем айлана. Ушул боюнча элдерге сабак берип жүрөм. 5 предмет боюнча. Колумдан келгендерди үйрөткөндү үйрөтүп атам. Үйүмө келип суранып, биз училищага кыздарыбызды берсек кымбат сурап атат. Кол өнөрчү боюнча сиз кандай бизге ушундай үйрөтүп коюңуз дегендерге калп эле албадым дештин эмне кереги бар? 1,5 000 алып 1 ай окуткан күндөрүм болду. 15 күндөн окуткан күндөрүм болуп атты. Эми кыздар кызыгат экен да, жанагы бул жердеги жергиликтүүлөр кызыгат экен, мен да үйрөнүп калайын дейт экен. Жанагы колдо чалган эмелерди үйрөттүм. Колдогу өрмөк
жанагы военан тунупкада жетим балдарды 3 ай окуттум, аялдарды окуттум, үйрөттүм. Эми ошонун арасында биздин аялдарга караганда жанагы жаш кыздар анан орустар бат үйрөнүп атат. Орустар ушундай көзүнө эч эметпей туруп үйрөнүшөттөр. Сүйүнүп калат экенсиң да айлана, ошолорду үйрөнүшсө айлана. Көптөргө эле эми үйрөттүм эми Алла насип кылса. Колумдан келгенин мынандай менен үйрөттүм, ой кокуй. Мен мондай конкурент болот дебейм, ар кимдин өзүнүн рыскысы бар. Туура айтасыз, бул деген элдик өнөр да, элдик. Биз өлүп калган десек, элде жасасын да, эл дегенде үйрөтүш керек да айлар. Туура айтасыз. Көргөн жерде кыздардын жаны калбайт, апалап. Сүйүнүшүп калышаттар. Үйрөтүп атам. Колумдан келгенин үйрөтөм. Колумдан келбегендер карап отурам. Мен тикмечимин деп мактанбаймын. Мен моуну кандай десе, кандай светте, кандай эми жазыкта эми кылып бер десе, 1000 метр болобу, 500 метр берем, ошого чейин заказ беришет, берем. Каалагандай тутуп алсын. Каалагандай кылып алсын. Азыр жасаганын көрдүңбү муну? Буну дизайнерлер анча жактырбайт. Колумдан келгени ушул. Метражом жакшы алышат. Метражом менен жасай беребиз. Жакшы экен. Азыр бизде музыкалык тыныгуу бар, андан кийин маегибизди улайбыз. Өнөрү жана шырдакчылык жөнүндө маегибизди андан ары улайбыз. Эскерте кетсек, биз түз эфирде иштеп атабыз. Эгер бүгүнкү тема тууралуу кызыктуу пикир же суроолоруңуздар болсо, 0312 коду менен 6542-04 жана 6400-62 номурларына чалып байланышка чыксаңыздар болот. Маегибизди андан ары улайбыз. Салтанат эже, сиз ошол бирикмеңерде уздардын дагы тобун түздүк деп бир учкай айтып өттүңүз. Ал эмне болгон уздар, эмнелерди жасашат, ошол жөнүндө айтып бериңиз. Рахмат. Уздардан эмгектерин алып келдим эле. Биз айтып аткандай чет өлкөлүк өнөктөштөр менен иштеп келе жатабыз. Анан алардын суроо талабына карап, мунуну биринчи баягы үлгү катары соктук да. Бул эже айткандай, мунун жиби турецкий, анан жанагы иранский жиптер болуп калды. Алар көрүп, мунун аябай түстөрдү тандаганын, мунун узорлорун аябай жактырышты. Сөзүңүз оозуңузда болуп турсун, кечирим сурайбыз. Бизде байланышта көрөрмөн бар экен, биз сизди угатабыз. Алло, урматтуу көрөрмөн, сиз түз байланыштасыз. Алло, биз сизди угатабыз. Саламатсызбы? Бар болуңуз, өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду бере бериңиз. Биз сизди угатабыз, түз байланыштасыз. Мынабы ушул тар боюнча, мынабы ушул тар менен келгендерге мен аябай иштерине ийгилик каалап, Канч шаарынан чалып жатам. Атым Шарапат. Отурган анау чоң аял менин жеңем болот. Ишиңиз ийгиликтүү болсун жеңе. Көп көп таарлар. Байланыш үзүлүп калды. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Ула бериңиз. Буюмдун айырмачылыгы жөнүндө айтып коеюн. Алар көрүп жактырышып, бирок ушу бир өздөрүнүн каалоосун айтып кетишти да, ушуну дагы колдо ийилген жүн жиптен бизге жасап берсеңер аябай жакшы болот эле деген суроо талаптарын ачышты. Себеби жүн деген бул өзүнчө ден соолукка башкача энергия берген бул натуралдуу зат экен да. Ал суроо талаптарын биз көңүл мындай туура кабыл алдык, ошондой буюмдарды жасап атабыз. Ошондой эле мынул тарчылар менен тигүүчүлөр кошо иштешип мындай буюмдарды жаратып атышат. Бул эко сумка деп коебуз. Бул дагы чет мамлекетке жакшы өтүп атат. Сөзүңүз оозуңузда кайрадан. Бизде байланышта көрөрмөн бар экен, биз сизди угатабыз. Алло, урматтуу көрөрмөн, сиз түз байланыштасыз. Алло. Сиз түз байланыштасыз, өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду бере бериңиз. Алло, саламатсыздарбы? Бар болуңуз, биз сизди угатабыз. Алло, саламатсыздарбы? Биз сизди угатабыз. Айта бериңиз. Мен тиги Салтанат эжеме Гүлбаштын эже дейби? Ооба. Ал эжелердин биринчиден иштерине ийгилеп калам, анан экинчиден мен дагы ушул өрмөк менен кызыгып ушул
Рахмат, байланышка чыкканыңызга. Биринчи суроосу сизге болду окшойт. Монус апа, ошол өнөрүңүздү кантип, каяктан үйрөнсөм болот дейт. Өзү бир аз маалыматы бар. Карабалтага барсаң болот. Жайыл району Карабалтага, Луговой 64. Барсаң үйрөтөм. Бирини де 15 күнгө чейин үйрөтөм. Андан нары үйрөнөр болсоң өзүң бил. Убактым жок. Жайында келсең болот. Монус апабыздын номерун студиябызга чалып, кайра алып алсаңыз болот биздин редакциядан. Сиз айтыңыз. Сөзүм улап кетсем, анда ушул экосумка деп коюп атабыз. Буну жасаганда биз жалаң натуралдуу материалдарды тандап алдык. Бул дагы аябай калың, кебезден жасалган кездеме болот. Ичи дагы натуралдуу. Анан буну бул саптарын жасаганда дагы биз буну тардан жасалганда, ошон үчүн бунун баасы бирке кымбатыраак түшүп калган. Бирок кымбат болсо дагы буну аябай уникалдуу, өзүнчө бул эксклюзивдүү сумка деп буга да өзүнчө кардалдарыбыз бар. Булардын цветтерин тандаганга дагы ошо биздин өнөктөштөрүбүз аябай туура деп эсептешти. Өтө аларга ачык светтер көп эле жага бербейт экен. Табигый түстөр, э? Ооба, табигый түстөрдү пайдаланганга аракет кылабыз. Ошондой эле мынул дагы жаңы буюмдарыбыздын бири. Буга окшогон буюмдарды алар ошо йога деп аябай жайлатпайбы чет мамлекетте? Бизде деле ошо ошонго алса жакшы экен да. Себеби йоганы жасаганда жыңайлак буту менен турушат экен дагы. Таманынан өзүнчө бир башкача жылуу энергия сиңип адамга ден соолугуна аябай пайдалуу болот экен. Ошолорду айтып өтсөм. Ошондой эле биз тар термени колдонуп мындай кыздарга, жаш саркеч кыздарга дагы мындай косметичка деп коебуз. Ошогон кетечик кыргызчасы, э? Ушундай буюмдарды да жасайбыз. Жасап келе жатабыз. Ошондой эле муну деле айтып коеюн эми. Курак мотивтерин колдонуп бул да экосумка деп коебуз. Ушундай сумкалар жасайбыз. Жөнөкөй пакеттерди азыр барып көтөргөн азайып айтпайбы. Бул деген көпкө пайдалана турган жакшы буюм экен. Буга дагы кардалдарыбыз көп. Рахмат. Бизде байланышта көрөрман бар экен, биз сизди угатабыз. Алло, урматтуу көрөрман, сиз түз байланыштасыз. Алло. Биз сизди угатабыз, сиз түз байланыштасыз. Саламатсыздарбы? Бар болуңуз, өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду бере бериңиз. Мен ошол отурган бул иштеген туган болот элем. Ишкилип калаймын, чоңолайдан болот элем. Угатабыз. Иштерине ийгилик калаймын баарысына. Жакында араага жинап алып деле ошо сапарын жасалды болсун. Ошону айтып коеюн. Рахмат байланышка чыкканыңызга. Рахмат. Ыраазычылык билдирем. Салтанат эже, сиз сөзүңүз бүттү? Сөзүм дагы кийинирээк айтып берейин эми дагы. Рахмат. Гүлбарчын эже, ошол шырдакчылык өнөрүнө жалпы бир белөө салып айтып берсеңиз да, шырдакчылык өнөрүнүн азыркы абалы кандай? Шырдак жасагандар көппү, азбы? Шырдак жасаган уздар колдонуу кандай? Ошол жөнүндө. Шырдак жасоо өнөрү азыр чет мамлекеттен келген биштердин дагы талабы. Өзү азыр шырдактын дагы натуралдуулугу, экологиялык жактан тазалыгы бардыгы эле адамдарга керектүү. Ошондуктан шырдакка кызыккандар көп эле. Бизде, биздин айылда атайын шырдакчылар тобун түзүп иш алып барабыз. Ошондой эле азыркы заман талабына ылайыкташтырып шырдактарды да жасоого аракет кылабыз.
биздин жасаган шырдактарыбыз, биздин колубуздан биздин ошол топту жасаган аялдардын шырдактары чет өлкөлөргө сатылды. Дагы ошол шырдакты өнүктүрүп, дагы жогорку деңгээлге чыгара алды деген оюбуз бар. Бул шырдактын жарамдуулук мөөнөтү канча убакытка чейин болот? Жогоруда муну сапалыс айтып кетти, бул термеден жасалган килемдер, токумачылык менен жасалган килемдердин өмүрү аябай узун болот экен, көпкө чыдайт экен дегендей. Мурда апаларыбыз жасаган шырдактар, биз шырылгандарынан бери колго ийилген да шона деп, шона менен шырылган. Алар 50-60 жыл жөн эле туруштук берген да. Биз азыркы биздин жасап аткан шырдактардын айырмачылыгы, биз ошону базардан сатып алган жиптен колдонобуз. Бекем жиптен, бекем жиптен колдонобуз. Апаларыбыз жасаган шырдак колго ийилгендиктен көбүрөөк чыдамдуу болгон да. Азыр биз базардан сатып алган үчүн ошол деңгээлде чыдамдуулугу азыраак. Азыраак. Анан өткөндө дагы бир шырдак алып калдык бир жактан. Мындай бат эле мындай түлөп чыгып кетти да, ал эмнеден? Ал ошол шырдактын кийизин жасап атканда сапаттуу жүн болсо, сапат сырый болсо, анан жасаганда да сапаттуу жасаса, ошондо сапаттуу көпкө чыдаган шырдак болот да. Эгерде ошонун жасалган кийиздин сапаты начар болсо, шырдак дагы көпкө туруштук бербейт. Сапатына көңүл буруш керек. Жакшы экен. Муну сапа, ошол өнөрүңүздүн артынан дүйнө кыдырган учурлар болдубу? Болду. 2003 жылы Венгерияга бардым. Венгерияда түзмө түз өздөрү келип алып кетишти. Иштван деген неме? Үйрөттүм аларга да. Кызыгат экен алар да. Алардын эркеги согот экен, аялдар согбойт экен. Венгерияда жүрдүк, бир ай болдук. Фестиваль башталды. Онудан кийин аяк бияктан элдер келе баштады. Биз ошо жылбай үйрөтүп турдум. Токтосуну кенже барды. Ал деген шырдак боюнча барды. Ал барып урулда үйрөттү. Кызыгат экен алар чет өлкөлүктөрдүн баарын. Жанагы шолпко жабыштырганын баарын ошолор кылат экен айлана. Ал биз калды Венгерияда кийизден жасалган укатан чөтпөйт экен. Өздөрү аябай жакшы жасайт экен. Эметет экен. Анан терме боюнча да аябай кызыгат экен. Өздөрүнчө аларда дугустроны, кажары деген жок экен. Только эле терменин түрүн билишет экен. Ошол жөнүндө сурайын деген да, мисалы, ушул өрмө терме өнөрү башка дүйнөлүк өлкөлөрдө кандай, кайсы мамлекетке кандай изилдөө болду эле сизде? Салыштырып болду, салыштырмадан, салыштыргандан эместек, бизде грубирак экен. Алардын жасаганы материал айлана. Материал аябай жакшы жасайт экен. Аз болсо да аябай жакшы кылып, уз гана кылып жакшы чыгарышат экен. Жакшы экен, кызыгат экен. Алардын бир чачтын кылындай болгон жиптер менен жасайт экен алар. Алардыкы просто тура албайсың анын жанында. Мен бир Түштүк Америкадан дагы келген бир буюмду көрүп калдым эле да, Перу, Перу деген мамлекеттин. Аябай ичке болчу да чындыгында. Бул эми биз деле ошентип жасасак болобу? Болот. Кийимдерге алар. Кийимдерге ошон. Мен азыр анча-мынча мен жасалып эме кийим пийим тикпеймин деп айттым. Эми бирин эле ага деле башым тыгып, буга деле башым тыкканча өрмөк боюнча эле окуткан, кудайга шүгүр, метражым кетип жатат. Заказчыларга жибектен согуп берип атам материал кылып элдерге. Сурагандарга берем. Бааны кандай бийик койбойм, нормальный баа коем, ошонусун көп алат. Кудайга шүгүр. Кайсы жерге барсам 4-тен 5-тен визиткаларды алдым, ошолордун үзүрүн көрүп атам. Кыргызстанга берсең акчасын беришпейт булар. Көбүнчө эле мен чет мамлекеттерге сатам. Чет өлкөлүктөр менен иштешем. Калп эле айтыштын да кереги бар. Анан боз үй жасагандарга ушу эмелерди анча мынчасыга берем. Жакшы экен. Бул өрмөк өрмө терме менен жасалган дагы бир бул жерде тургандардан сырткары дагы бир түрү бар да, төөнүн жибинен жасалган быйазы деп айтылат. Пиязы деген төөн жүнүнөн оң сол кылып ийилет. Бирөөсү оң болсо, бирөөсү сол болот. Жанагыдай таңдайча болуп өзүнчө узор түшүп кеткен ошонун болот. Ал эп ичке. Ал ошол жанагы жибектен эми кылган окшош ийилсе болот, ошентип жасаса болот.
Ошонун жайнамас кылсамбы деп аябай ойлонуп эметтим эле, ана метражаманы да сатып чыктым. Бала оңойраак эле метражам кеткен. Бул төнүн жүнүнөн жасалган быязы эмнеси менен, булардан эмнеси менен баалуу? Аны баалуу деп билебиз. Төдү, төө эми ыйык нерсе да. Бул ыйык 7 жылда бир эми болот. Түлөйбү жаам. Анык ыйык. Колуң урса колуңа байласаң айгып калат. Ошон үчүн мунун аз дектеп андай жүндөрүн ошо тыбыттарын алып туруп жасап белге да жакшы, пут урууга да жакшы, бар жакы эмеси бар, касиети бар. Бул булардан ошого айырмалуу болуп турат, айырмасы болуп. Баалуу, э? Баалуу. Жибин ийрүү дагы, жүндү жип кылып ийрүү дагы бир татаал процесс болсо керек. Эми койдун жүндөй эле. Эми пахтага караганда эмен төөн жүнүн ийген оңойраак. Пахтаны да ийрит койду. Пахтаны да ийрип баткендиктер ушундай терме кылып чыгарып атпайбы. Пахтага караганда эми ал жүн да кантсе да эме болуп кетет. Биригет, э? Биригет. Эми аны кылдаттык менен бийлисе, аны кылса болот. Анан ошол өрмөк менен өрүп аткан кезде дагы ошол жиби үзүлүп кетүү коопсуздугу бар деп айтат. Анысы болсо кайра улап коет, иштеке болот. Ошондой кылып жасаса болот, өзүбүздөн өндүрсөк бар эле болот. Жакшы. Көз коркокта кол баатыр. Жасай берсең баары чыга берет айлана. Булак да ийип чыга берет. Жакшы экен, бизде байланышта көрөрман бар экен. Биз сизди угуп атабыз. Алло, урматтуу көрөрман, сиз түз байланыштасыз. Саламатсыздар. Бар болуңуз, өзүңүздү тааныштырып сурооңузду билдирем. Сиздерге каалайм, мен убактыңыздарды алгым келбейт деп. Монус эжеке суроом бар эле. Угуп атабыз. Жана айтып кетти да, азыр эме чистый шерттерди биз Монголиядан алып атабыз, ирилген жипти деп. Угуп атабыз. Ошону кандай жол менен ал киши менен кандай байланышсам болот? Чистый кандай койдун жүндөрү экен ошону билейин дедим эле да, анан биздин Кыргызстандын жүндөрүн дагы пайдаланабы экен, каяктан алып атат экен? Жакшы экен. Ал сурооңорго жооп берип коеюн. Ал деген ушундай эле биздин койлордун жүнү окшош, тикенек басканы деле бар анын арасында. Жакшы ирилеткен Монголиядан алдык, жана ковровой менен иштешип туруп, кара балтанын ковроводон ошол жерден Мухановадан алып, ошол аркылуу алып жатабыз. Биз алып келгенибизде 10 тоннадан 5 тоннадан алып келип ийрийбиз. Азыр Кудайга шүгүр, азыр 6 тоннабыз бар да. Эми кайра дагы алышыбыз керек. Алар 100 килограмм, 200 килограммды беришпейт экен да алар. Сразу тонналап берет, э? Тонналап берет, анан акчасында наличка алат. А кое тур дегенге болбойт. 10 тонналап мындан 3 жыл мурда алдык элек 15 тонна, ошонун азыр 5 тонна 6 тонна жибиз калды. Ошого эме болуп жатат, баламды кокуй жип алайлы деп аткан. Жакшы экен. Бизде байланышта көрөрмөн бар экен, биз сизди угатабыз. Алло, урматтуу көрөрмөн. Сиз түз байланыштасыз. Алло, сиз түз байланыштасыз. Мен Кабрети Султанат келинге каталак кесиптирме, кели кыска суроо бермесин. Угуп атабыз. Анан кичинекей келе жатса жана косметикалар, кумталары, электору, ошолорду чыгарып, мындай өткөн райондорго кадар алып кетти, уктап көрдүк, уктаптыр алсак, эми өткөн районду карабай деп койчуаптырып атабыз. Рахмат байланышка чыкканыңызга. Байланышта дагы бир көрөрмөн бар экен, биз сизди угатабыз. Алло. Алло, биз сизди угатабыз. Сиз түз байланыштасыз. Алло. Саламатсыңарбы? Бар болуңуз, өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду бере бериңиз. Мен Алай районунан Жошонудан Сыймкан. Угатабыз. Айта берейинби? Ооба, айта бериңиз. Биз ана Гүлбарчын келинди жакшы тааныйбыз. Гүлбарчын өркүнүң өсө берсин айналайын. Жалгыз бой аял бул. Бул көчмөндөр оюнуна барып үй тигип баардык жагынан төп келген келин. Айта бериңиз. Төп келген баардыгынан кыргыз үйдө боз үйлөрдү аябай жакшы жасайт, боолорду согот, шырдактарды жасайт. Эмне Гүлбарчын ошо боз үй тиккендерин айтпай атасың? Рахмат байланышка чыкканыңызга. Биринчи суроо боюнча бул жасалган буюмдарды ички рынокто жайылтуу жагы кандай?
деп сурады да, өзгөндөн экен чалган эжебиз. Ички рынокко жанакы тар боюнча буюмдарга суратат да эже. Жайылтып биз өзүбүздүн базарга орундарыбыз бар коюп атабыз. Бирок баалары сал жогорураак болгон үчүн биздин ушу местный рынок канча көтөрө албайт да. Көбүнчө бул натуралдуу деп ушу чет мамлекеттиктер көбүрөөк алып кетишет. Ушу анан дагы өзүбүздүн ишмердүүлүк жөнүндө айтып кетейин. Биз жакында ушул проект жазып атабыз. Бул проект жөнөкөй эле бизнес проект эмес, бул социалдык проект. Бул социалдык проекттин негизинде биз кол өнөрчү аярлуу катмардагы аялдарды ишке тартып, аларга иш уюштуруп, аларды биринчиден ишке тартканда дагы ушул ата бабадан калган кол өнөрчүлүктү улап билип келеаткан айымдарды ишке тартабыз. Ал айымдар дагы көбүнчө ушу аярлуу катмардагы айымдар да. Алар менен бир ишкана ачып, анын ичинде ушу тарчылар бар, тигүүчүлөр бар, ошолор ошо тардын элементтерин мен баягы көрсөткөн белдемчилерге этегине, белине натуралдуу жүндөн жасап коюп, ошо кыз келиндерибизге таркатып, бул белдемчинин өзүнүн пайдалуу жактарын көрсөтүп, жайылтуу деген максатты койгонбуз. Ошондой эле ишке жаштарды да тартайык деп, кол өнөрчүлүктү, устачылыкты ушу жаштарга үйрөтүп, ошонча сактап калайык деген максаттарды коюп атабыз да. Ошондой эле эгер иш болсо жаштарга, алар да сырт жактарга көп чыкпай, миграциядагы бирке болсо дагы миграцияны токтотконго салымыз болор эле деген тилектерибиз бар. Тилегиңиздер кабыл болсун. Ушул салтанатча өзүңүз айтып калдыңыз. Сырткы базарга чыгаруу депчи. Сырткы базарга чыгарууда кандай бир бирикме же кандай жол менен иштеп атасыңар ошол жөнүндө? Ооба, жакшы суроо бердиңиз. Бизге сырткы базарга чыгарганга биздин донорлорубуз бар деп койсом болот. Ал Helvetas уюму бар. Ошонун Баялай деген проектиси аркылуу бизге чоң-чоң жардамдарын берип, бир гана эле буларды чыгарганга эмес, ошондой эле социалдык, канча-мынча экономикалык аял кишилердин муктаждыктарын чечип бергенге дагы жардам берип келе жатат да. Ошого дагы убакыттан пайдаланып, ыраазычылыгыбызды билдирип коебуз. Рахмат. Гүлбаршын эже, ушул шырдакчылык өнөрү менен деги эле өзүңүздүн кол өнөрчүлүгүңүз менен эмне иш аракеттерге катышып, кандай бир фестивалдарга катышып, анын жыйынтыктары кандай дегендей бир суроо бергим келип атат да. Жогоруда бир биздин көрөрманыбыз чалып сизди аябай мактап өттү. Мен шырдак боюнча ошол райондук деңгээлде, областтык деңгээлде кол өнөрчүлүк кандай выставкалар болсо ал дайым катышам. Аны менен бирге эле республикалык деңгээлдеги оймо фестивалына катышып жүрөм. Бирок эжедей болуп за границага чыга элекмин. Өзүм боз үй жасагамын. Өзүңүз колуңуз ичин өзүңүз толтурдуңуз дегенде? Ооба, өзүм толтуруп ошо кыздарым менен үйдө энем бар, 85 чыккан энем. Ошол энем жардам менен боз үй тургузуп, ошо боз үй менен дагы үй бүлөлүк кирешени каражатты камсыздайм. Жакшы экен. Көчмөндөр оюндарында бир орундарга жетип дегендей бир сыйлык алып дегендей бир учурлар болду беле? Ооба, көчмөндөр оюндарында областтык деңгээлде экинчи местаны алып 25 000 сом акчалай сыйлык алдым. Кут болсун сыйлыгыңыз. Өнөрлүү өлбөйт деген ошол да. Монус апа, жогоруда өзүңүз бир учкай айтып өттүңүз да, өнөр өлтүрбөйт деген бир маанидечи. Ошол өлкө азыр жумушсуздуктан жашырганда эмне баягы жумушсуздуктан жапа чегип турган адамдар көп. Анан ошолорго иш менен камсыздоо жагында бир жардам бере алдыңыз беле? Кудайга шүгүр, көчүп келген көчмөндө жанагы Мургаб районунан
Саркол жергесинен көчүп келгендерге, анан Чоңолайдан көчүп келгендерге, анча-мунчаларга, анча-мунча толук эле жардам берип атам. Перот десе перот да төлөп атам. Куруп даярдап өзүм берем. Иш орундар менен. Иш орундар менен камсыз кылып атам. Анан булар сезонный да. Апрелге чейин иштейт, апрелден кийин эч кимди таппай каласың, жок болуп атага өзүбүз карап калабыз. Өзүбүз эметебиз. Ага чейин эми келгенде эле ме жибиригенге жибири дейм, эмегенге эми аны берем. Өзүбүз кылсак болот, ал жалдырап кетсе барыбыз эле эмебиз го. Аз болсо да салым кошуп 3000 берем бе, 10000 берем бе, ал өзүмдүн эмем ошо перот берип турам. Анан анча-мынчалар уяты барлар, перот алгандар бат бүтүп келет. Дагы алсак деп. Анан анча-мынчалар перот алып алып ушуга бекер иштегендей болгондой болуп эле өздөрүн алдайт, мени да алдайт, өздөрүн да алдайт. Ошондойлор да болуп калат да кезде. Азыр шүкөбүздө азыр эмнеде 57 аял иштейт. 57 аялга жумуш таап берип жатам. Ошол өзүмдүн ушул эмем менен 57 аял. Эми сезонный болобу, эмне болот? Байкуштар келет анан барыбыз эле бир жерден бир барыбыз эле кыйналганбыз анан. Кыйналбадык мен моундай эле бар эмемин дештин кереги жок. Жетим болуп эми жакшы болуп келатабыз айланан. Бирде жигит, бирде жигит жөө жүрөт, бирде жигит төмнөт дегендей ар кимде бар бир кыйынчылык, э? Салтанат эже, жалпы ушул кыргыз элиндеги бир кол өнөрчүлүктүн абалына бир учкай баа берип өтсөңүз да. Ооба. Акыркы мезгилде кол өнөрчүлөргө көбүрөөк көңүл бөлүнүп калды деп айтып кетсем болот. Бул туура эле деп ойлойм. Дагы болсо дагы ушу кол өнөрчүлөрдүн каалоо тилектерин да айтып кетейин бул жерде. Бизге ушу кол өнөрчүлөрдү топтоп дегендей анан культура министрлигине каратып бир гана эле ушундай тарыхый ушу көчмөндөр оюну деген ошого мероприятиялар болгондо эле бизди эстебей анча-мынча ушу кол өнөрчүлөрдүн билим деңгээлин дагы көтөрүп дизайн боюнча бизде көбүнчө жетишпейт, баягы түстөрдү жакшы тандай албай калабыз. Ошолор боюнча дагы анча-мынча окутуулар болуп маалымат берүү болсо, маалымат берүү болсо, билим берүү болсо бундан дагы өрчүтпөлө деген ушундай тилектер, ойлорубуз бар да. Салтанатчы, өзүңүз ошол жана кесиптик лицейде сабак бердим дедиңиз да. Ошол мисалы бизде кол өнөрчүлүк көтү окутуу окуткан Борбор калада кесиптик лицей окуу жайлар бар. Ал эми түштүк аймактарда, башка аймактарда, региондордо ушундай элдик билимдерди үйрөткөн кесиптик лицейлер барбы? Мен билишимче шаарда көбүнчө эле азыркы заман талабына керектүү эле кесиптерди үйрөтүшөт да. Бирок бул дагы бир өкмөттүн бир алдыга ушул мурастарды сактап калганга деп биздеги баягы айыл аймактагы кесиптик лицейлерди ушундай билим берип сактап ошонун дагы каржылап турган бир салым болсо керек. Бизде Алайда бар, Нарында болуш керек, Ысык Көлдүн да Тоолу райондорундо. Мисалы ошол силердеги Алайдагы кесиптик лицей элдик билимдерден кайсыларды үйрөтөт? Элдик өнөрлөрдөн, элдик билимдерден? Улуттук буюмдар жасоочубуз жана тигүүчү деп заманбап кесипти кошуп койгонбуз. Ушул улуттук буюмдар жасоочу ууз дегенге биз ошо кишчилик, чырмакчылык, ошондой эле өрмөкчүлүк дегендер ушу окуу программасында бар да. Ошо. Жакшы экен. Монус эже, мисалы сиз ушул үйрөнөм дегендер аябай көп экен. Мектеп ачам деген бир ой болду беле? Болду, болот. Болот. Ошолго мен деле ойлоп атам. Мунан бир 15 жыл мурда, 15 жыл болуп калды. Бирөөдүн бири эмес азыр медресе кылып ачып койду, садик бар эле. Оюнчук боюнчугудан бери бүткөн. 500 миң сомго алсаң ушуну бирөө кредит алып төлөй албай атат. Ошондо аттан алып алсам болмок экен. Төлөнүп калмак экен, канча жумуш менен камсыз болмок. Садик ачсам деймин, жетим балдарга ушундай жүрөгүм өзүбүз жетим болгонсуздан ошон үчүн мендер ушундай жүрөгүм эзилип кетет. Ошондой кароосуз калган балдар бар. Ошолорго да үйрөтүп, өз эмгегимди, энелүү эмемди берсем деген идеялар толтура. Кудайга шүгүр, эми колумда жок болсо ушу кол жок дебей карайын, ушундан эме кылган мен дүйнө жыйбаймын. Төркө кадыя кылам. Ташкентте өзүндө бир күн калат бул, эч ким көтөрүп кетпейт. Туура. Ошон үчүн бейчарага жардам бериш керек. Туура.
А сизден үйрөнүп кеткен шакирттериңиз көп болду? Канча кишиге болжолду, канча кишиге? Эми болжолду бир жок дегенде 50 чакты бар. Ону мен эметпеймин. Тоң районунан үйрөнгөндөр болду. Ошондой моо эмеден үйрөнгөндө Венгериядан үйрөнгөндөр болду, Америкада үйрөнгөндөр болду, Оман, Маскатта кызыккандар болду, Аравиянын эмесинде. Эми көп эле жерден эмелерди үйрөттүм. Эркек балдарга Венгериядан көбүрөөк үйрөттүм. А биздин өзүбүздүн жаштар арасында өзүбүздүн жаштарында кызыккандар бар. Кызыккандар бар, анан бизге 3 күн 4 күндүк эле тренингдерди өткөзүп коёт. Анда үйрөнө албай калат. 3 күн 4 күн убакыт аз. Артыңыздан кууп үйрөнгөндөр болду илгеркиче мисалы? А, илгеркиче кууп ээрчип барып эметем деп анан айтып коюп эле келе албагандар болуп атат. Келип эле акчасына муктаж болуп. Эми мен деле ошону көп деле дегеним жок. 1500 эле. Биз деле патент алабыз, анан мыналарга эле актап калсын, свет бийетке жарап калсын деген эле эмелерди салым кошуп келатамын. Аллага шүгүр. Бир гана Алладан гана үмүт кылам, башка кимден үмүт кылбайм. Рахмат, урматтуу коноктор, иштериңиздерге ийгилик каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү эфирди аяктайбыз. Эне Башаттан уланган элдик билимдер эл ичинде жашай берсин деген изги тилек менен бүгүнкү эфирди жыйынтыктайбыз. Аман болуңуздар.